Вот, растопит. Никому ничего не надо. Никто не предпринимает никакие меры. Бул үйдө жашап жатышкандарына 20 жылдын жүзү болду. Акыркы 5-6 жылда тегерек четине дүкөндөр курулуп, кошуналардагы өз ыңгайына карап арыктарды жаап салышкан. Анын кесепетинен жаан жааган сайын төмөнүрөөк жайгашкан Цариковдардын короосу тизеге чейин көлчүк айланат. Посмотрите, что творится. Затоп. Уже длится это на протяжении 5 лет. Карасаңар, эмне деген шумдук. Кайрылбаган жерибиз калган жок. Бул көйгөй бизди 5-6 жылдан бери кыйнап келет. Эч ким эч нерсе кылгысы келбейт. Акимге кайрылганыбызда 4 метрлик септик курулган. Ал дагы көмөк көрсөткөн жок. Жөө жүрүүчүлөр дагы өтө албайт. Ал эми коргообузга болсо таштан даралашкан кир суу агып келет. Ну сколько мы можем мучиться? Смотрите, ни домой, ни пройти, ничего. Лужа, вот, грязь. Вода зашла прямо в дом. Смотрите, докуда была. Вот с мусором все. Приехала машина санизатора аэроклинту, они откачали. Но это же не дело, вот. Заборы рушатся. Вон, смотрите, вода докуда доходит. Это куда годится? Обращаемся, толку нету. Вот это все завалится. Кто это будет отвечать за все? Первый месяц откачали. Потом вторые осадки обильные были. Около 40 машин выкачали. И это продолжается уже в районе 5 лет. Куда это годится? Кому обращаться, мы не знаем. Жаан жааган сайын Виктор короосундагы сууну кургактоо менен элек. Себеби сырттан келген сел үйүнүн жертөлөсүнө чейин кирет. Вот сделали с отцом бортик. Если бы не этот бортик, пол подвала воды была бы. Вся бы она в подвал идет. Вся. Там вот и полный, вот так, полный подвал воды. Это вот 2 года назад было такое. Бул үй бүлө селдин алдын алыш үчүн жергиликтүү бийликке кайрылган. Алар нөшөрлөп жамгыр жааган сайын 8-9 машина сууну сордуруп кетишет. Бирок жаандан улам көлчүк айланган короосундагы сууга бөгөт кое албай убара. Биздин чыгармачыл топ аталган көйгөй менен жеринен таанышкандан соң Новопавловка айыл өкмөтүнүн башчысы Залкар Исакулов менен байланышканыбызда ал буларга токтолду. Негизи бул кишилер бизге арыз менен кайрыла элек. Жаан жааганда эле акимиятка чалат, бизге чалат, сиздерге чалып атат. Анан ошондой проблема башталганда эле биз колдон келген жардамды көргөзүп атабыз да. Арыз биз көрдүк, арыз бар. Заявление, наверное, в прошлом году писали, да? 2018. Былтыр булардын арызы боюнча эметтер да, септик казылыптыр айыл өкмөт тарабынан. Бирок ал тилекке каршы жардам бербей атат, жыйынтык жок да. Анан 2000 быйыл жол башталса, ошол жерден арык өткөзүш керек го, жолдун ортосу менен. Так, бул кишилер менен өткөндө дагы бир выход эми ойлоп атабыз. Засыпка кылып, кошуналар көтөрүп турган уровеньдечи, ошондой уровеньге шагыл менен жардам берели деп атабыз айыл өкмөттө. Негизинен бул көйгөй транспорт министрлигине тиешелүү болгондуктан жергиликтүү бийлик жана аталган министрлик көлчүккө айланган үйдү барып көрүшүп, өздөрүнүн пикирин сунушташып, бир чечимге келишти. Жыйынтыгында бул көйгөйдү чечебиз деп транспорт министрлигинин өкүлү сөз берди. Между вот улицами арыков совсем нет. Нету. Вот поэтому. Вы согласны? Вы согласны? Конечно, да? согласны. Если между дорогами было бы арыки, вот возле дома тоже были арыки, все нормально было бы. Конечно. Ну, если вода оттуда уйдет, если вот эту воду туда отведем или туда отведем, то двор затопит. Все равно. Затопит. Ну я понял эту. А там дальше арык до конца идет или кого-то еще затопит там? Такой здесь воды не будет, чтобы она дошла до них. Она вот здесь под мостом и будет уходить там и впитывать. Она даже вот здесь вот уже... Не, надо вот это тоже надо учитывать. Вот видите, мы сейчас туда отведем, там кого-то затопит. Давайте вот так вот возьмем. Сколько? 10-15 машин. У нас не такие самые прям редко дожди. 15 машин там на ту балку, это ерунда. Она там рассосется и впитается. Ну вот это тоже надо посмотреть. Потом мы отведем, потом скажут, вот сюда, несмотря это самое, отвели туда воду. Потом там затопят. Если с этой ямы будет сброс туда, это уже вопрос решится. Вот эту надо посмотреть. Сперва посмотреть надо. Это не решится, это вопрос. Вот видите, мы от вас воду отведем, кого-то там еще затопят. Надо вот это все надо решить, потом надо отводить. Просто расход надо не делать, просто вот видите, здесь поставим, здесь тоже расход же уйдет. А там кого-то затопят. Пускай они посмотрят там, можно, дадут нам письмо, там можно отводить воду. Мы дальше будем работать. Надо по порядку, вот так надо работать. Чындыгында бул маселенин алдын албаса, үйдүн дубалы кулап калышы толук ыктымал.
Виктор Цариковдун айтымында дал ушул көйгөйдүн айынан үйүн сата албай убара. Ага карабай жергиликтүү бийлик менен транспорт министрлигинен жакшы жыйынтык күтөөрүн айтат. Приехали с Минтранса, посмотрели. Транспорт министрлигинен келип көрүп кетишти. Бул көйгөй чечилет деп айтышты. Бирок качан иш башталаарын айтышкан жок. Ошентсе да мен ишенем. Мендеги маселе чечилет деп. Болгону сабырдык менен күтмөй калды. Ну, мы верим этим обещаниям, будем ждать. Виктор Цариковдун үйүнө толгон сууга бөгөт коюлабы? Мирбек Абдрахманов сөз берген иштер аткарылабы? Анын бардыгын топ иштин жүрүшүн биздин чыгармачыл топ көзөмөлгө алып чагылдырып турмакчы. Нурай Кайратова, Бека Болтабаев, СТВ.